Мен Осмонова Каныгүл Бакировна, Бишкекте турабыз. Жерибиз өзү Ош шаары, Кара Суу району. Учкун айылынан болобуз. Анан бул жерде жашап калганыбызга 15 жыл болуп атат. Кураторубуз Баяман деген бала. Ошол Баямандан сурасам бүт бардык жол жобосун айтып берди. Жазылганда эң жогорку сумма 2 миллион 800 жазылып алсаңыз болот деп, анан 2 миллион 800 сомго жазылып, ошол 25%-ын төгөсүз 700 миң сом. Анан 4% корпоративке 112 миң сом болот деп эсептеп чыгарып берди. Анан макул, анда жакшы экен деп бир жаздырып алып кеткем. Алып кетип анан кийин үйдөн барып сүйлөшүп, ушундай келечек корпоративи бар экен деп бир келгенде ошентип кеткенбиз. Анан кийин эже эмне болдуңуз, ойлондуңузбу деп чалып калды. Анан кийин ооба ойлонуп атабыз деп кийин жолдошум экөөбүз келдик. Жолдошум экөөбүз келип анан кийин үй алгандар бар болуптур уже. Үй алгандарды көрсөтүп, видеолорунчу мындай вот. Анан ишенип уже жазылып баштадык. Жазылгандан кийин уже 4 айдан кийин үй алдык. Сентябрь 2020 жыл болду. Анан кийин январдын 23-үндө эже учуртуңуз жетти, үй караштыра бериңиз деп эме кылды, айтты. Анан биз үй караштырып жүрдүк. Аябай жазылган оңойлуу болду, учурга турган оңойлуу болду. Анан үй караштырган аябай эме экен. Өзүбүзгө жаккан жаңы үй алайлы деп атып, ошентип издеп жаңы үй алдык. Элитка үйдө. Үйдү эме $51.500 алып атабыз. Андан кийин айына азыр бөлүп койгондо, 10 жылга бөлүп койгондо 19.500 сомдон эме болот экен, бөлүнөт экен. 2 миң сом кошулганда, өзү 17.500 болот экен. Оформленияны өзүбүзгө оформление кылып берди сразу эле, өзүбүздүн атыбызга. Залогко ошол үйдү коюп коет. Баарыңарды айтат элем, келгиле, жазылгыла, келечек корпоративине жазылып, үй алгыла, балаңарга, өзүңөргө үйлүү болгула, кыздарыңарга эң аябай ыңгайлуу бир жакшы келген шанстар.